Так, адаттагыдай бешинчи сектор. Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу Нур Кейджи каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз авторынок Риомдобуз, туугандар. Буюрса, бул чыгарылышта сиздер адаттагыдай бешинчи сектордогу унааларга болгон баалар боюнча биздин каналдан эң жогорку качество менен көрө аласыздар. Сиздер жайлуураак отуруп алып, кеңири шашпай отуруп тамаша кылыңыздар. Каналга каттала элек туугандар болсо, подписаться кнопкасын, ой, кечирип коесуз, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону, болду, азыр баштайбыз, басып, коңгуроочону басып коюңуздар. Ошондо биздин чыгарган видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыздар. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Видеонун жүрүшүндө мен сиздерге эки маалымат менен бөлүшүп өтөйүн, туугандар. Андыктан видеону аягына чейин көрөбүз. Бисмилля. Так, сизден баштайлыбы? Кандайсыз, жакшысызбы? Range Rover, э? Range Rover айдагандар. Так, телефон номери 0509 28 55 55, 2006, 4,2 объем, бензин, туугандар. Range Rover. Range Rover айдагандар башка машина айдай албайт дегенге кандай көз карашыңыздар? Ким айдаган? Кожаный салон, автомат коробка, 2 ВД, 4 ВД, горный тормоз, мультируль, монитор, задний вид камера. Кыскасы, комплектациясы жакшы экен, кара цветте. Буларда пневмада болот, өтө жумшак, мягкий. Баасы канча, шеп? 7500. Алмашуу жолу? Только акчага. Атыңыз? Бишкекте болот машина. Болду. Чалып көрөсүздөр төмөнкү номерлерге. Так, улантабыз. Ушу бир катардан тартайлычы, мына жерлерде жакшы машиналар турат, постоянно. Мен буюрса офистемин. Жаңы эле ушу бешинчи сектор боюнча видео тартып келдим. Видеонун ортосунда же болбосо арасында кыскача кыстырма кылып өтөйүн. Авто из Корея боюнча, туугандар. Бул кеңсе ушул сиздер үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Келесиздер, онлайн аукцион, чай, кофе бар. Келип чай, кофеден ичип, бул жерде мисалы эртеңки аукциондогу машинелерди сиздерге онлайн түрүндө, Кореяда болуп аткан аукцион мынакей. Келесиздер, бул жерге отурасыздар. Бул жерде машина боюнча биз полностью көргөзүп беребиз. Мисалы, машиненин Карфаксы, могу Карфаксы, машина боюнча полный сүрөттөрүн көрө алабыз. Мынакей. Бүт машина боюнча көрө алабыз. Ушундай 20-21-жылкы машиналер 12 000, 13 000, 14 000 долларга чейин келет. Мынакей полностью пробегтери, кыскасы, машина боюнча толук маалымат, туугандар. Онлайн аукцион, эч жака лишний акча төлөбөйсүздөр. Түзмө түз Кореяда болуп аткан аукционго мына ушул биздин кеңседе отуруп, сиздер дагы катышып, Кореядан 1000, 2000, 3000 долларга чейин арзан алдырсаңыздар болот, туугандар. Бишкек шаары, Жумабек 9дабыз, Ош шаары, Анар Төлөйкөн кичи району, Абдыкадыров 9Б/2 дарегиндебиз. Бул жакта Ош жана Бишкектин телефон номерин коюп коебуз, WhatsAppка байланышка чыга бересиздер. Кеттик анда, бешинчи сектор боюнча видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ушу бешинчи сектордон киргенде эле мына тегерек четтерде Форд Мондео дейт, 2003, 1,8 бензин, механика дейт, 370 000 сом, 0508 11 03 78. Кара экен. Ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Без вложения, только айдаш керек, а? Привозной мотор. Канчага берейин деп атасыз буюрса? 340 000 сом болот окончательно дейт. Мен эрте эрте тарта калайын, туугандар, жамгыр келатат. Кечинде өтө катуу шамал болду, баарыңыздар байкадыңыздар болуш керек. Так, улантабыз. Hyundai Sonata Hybrid, таксиге мынау машиналар сонун да. Бесключевой доступ бар экен, полный электропакет. Мен машинеде зонтикти алып албапмын да. 2012 экен, 2,4 бензин, гибрид, американец, 700 000 сом, 0705 335 225. 2012 экен. Гибрид, 2,4. Гибрид, э? Алмашуу жолу жокпу? Бар, Lexus'тан. Лексустарга акча кошуп бересиң. Болду, Бишкекте болот. Атың? Адолет. Адөлөткө чалып көрүңүздөр. Lexus жол тандабас унааларына акча кошуп берүү варианты менен сүйлөшөт экен. Так, Toyota Avensis, чыгарылган жылы 2004, 2 объем бензин, автомат коробка, 690 000 сом, 0501 91 11 99. Жамгыр эмес, таш жааса дагы тартайын сиздерге, бирок жамгыр себелей баштады. А ветровиктер бар экен, полный электропакет, автомат коробка экен. Toyota Avensis билесиздер, мына жерде эски кузов турат, муну дагы кошо тартабыз азыр. Мына жерде универсалы, седаны, универсалы турат. 2004, 2,4 бензин, автомат коробка дейт, круиз контроль бар экен, 730 000 сом коюлуптур, 0704 400 010 номери. Мына универсалы, мына седаны. Наркы артында эски кузов турат. 0806. Чистый учет экен. Но состояниясы жакшы экен, а. Болгондо да универсал. Артында фаркопу менен крышка багажниктер. Полный. Шторкалары менен, сеткалары менен. Шеп, канча болот экен баасы? Я. 700 миң сом болот экен. Артында, подголовниктин артында дагы монитор бар экен, туугандар. Жакшы экен. Так, улантабыз. Мында эски кузову. Чыгарылган жылы 2002 экен. Дизель 5-6 литр расход дейт. 420 миң сом коюлуптур. 0777 23 20 20. Бирок жамгыр жакшы эле баштады. Мынакей, жамгыр уже. Жакшы эле. Макул, эртерээк тарта коеюн, а. D4 дизель, сонун мотор. Экономичный. Экономичный деп ушул машинени айтса болот. Мен где-то 2000 канча айдаганмын мындан? 2015 би, 14 би айдаганмын. Сонун машина. Так. Solaris Россия номеринде. Чыгарылган жылы 2012, 1.6 бензин, газ экен. 580 миң сом, 0507 26 42 84. 2012 Hyundai Solaris Россия номеринде турат, туугандар. Чалып көрө бересиздер. Бул, скорее всего, кыргыздардын атында. Hyundai Getz 01 бишкекский, баасы жок, баасы жок, мыналарды тартпай эле коелу. Lexus 350 ES 350, чыгарылган жылы 2006, 3.5 объемдо, 11 миң доллар, расход 14-11 литр дейт, деп 500 менен 93 22 02, капкара экен. Жакшы экен, мынау машиналар дагы башында келгенде катуу болгон. Toyota Corolla турат мында. Так, автомат коробка экен. Чыгарылган жылы 2004, пробег 230 миң, 1.6 автомат коробка, 420 миң сом, подогрев сиденья бар дейт, 500 менен 06 87 06 номерге чаласыздар. Кара түстө. Фараларын сразу полировка кылып коюш керек экен. Ассаламу алейкум. Так, ички салондорун бир катар көргөзүп коеюн. Механический айнек көтөргүчтөр. Канча болот, шеп, колго тиери? 400, а? Жамгыр жакшы эле баштады. Коробка, мотор жакшы, э? 400 миң сом. Буюрса, чалып көрөсүздөр телефон номерге. Состояниясы жакшы экен. Автомат коробка Audi A4. Audi A4 горбатый деп коебузбу? 2003, 2.4 объем, 5900 доллар, 0555 32 31 39. Мунун расходу 8-10 эмес, бул где-то 12-13 ичет. 12-13 литр ичет бул. Бирок состояниясы жакшы экен негизи. Негизи состояниясы жакшы экен. Так, кеттик, кийинки унаабыз. Бул дагы Audi A4. Сиздики бекен машина? Так, 2002, 2.4 объем, 911, 6300 доллар коюлуптур, 0555 32 31 39. Кааласаңыздар универсалы, кааласаңыздар седаны бар экен. Седаны кара цветте, универсалы күңүрт көк. Күңүрт көк цвет. Темно синий деп коебузбу? Honda Jazz турат. Жан, бир аз сабыр кылып турса, тартып бүтсөк жакшы болот эле. Көптөн бери машина базарга түшпөй. Так, Honda Jazz 2004, 1.4 механика, 5-6 литр расход дейт, 7200 доллар, 0555 32 31 39. Мына машиналар бүт эле бир кишиники окшойт. Чалып көрүңүздөрчү, Жазы бар экен, Audi A6'тер, A4'лер бар экен. Мында дагы бир машина турат. Passat B5 дейт, 2000, 1.8 турбо дейт, битурбо, а, без турбо экен. Мотор, коробка жакшы дейт, 300 миң сом, 0508 84 11 71. Мында дагы бир Passat турат, эки Passat. Баягы B5'тер, туугандар. Как раз сонун болду, э? Так, чыгарылган жылы 2000, 1.6 мотор, коробка, ходовка жакшы, 270 миң сом, 0507 84 11 71. Эки машина. Экөөнү тең көрө бересиздер. Так, Мерс 210 Millennium. Так, чыгарылган жылы 2001 экен. 2.4 объем, V-образка, 8-10 литр дейт. 550 миң сом, 0551 75 95 75 номери. Чалып көрүңүздөр. Болгон дискасы гана жарашпай турат. Дискасын которуп коесуздар, болду. Темно синий. Ооба, күңүрт көк түстө экен цвети. Так, BMW E53. Чыгарылган жылы E70 экен, а 2011, 4,4 бензин, в хорошем состоянии, полный комплектация дейт. Алмашуу жолу бар экен, 0500 менен 182 186. Так, алмашуу жолу варианты бар экен, туугандар. 4,4 объем, стейдж 2 бастырып аласыздар, любой на вызов таштай бересиздер дагы. Ассаламу алейкум, брат, сколько просите, канча болуп атат? 14,5. 14,5. Алмашуу жолу бар? Бар. Буюрса, Бишкекте болот. Бишкек. Атыңыз? Имран. Имран акеге чалыңыздар, туугандар, обмен вариант предлагать эте бересиздер. Черный кожаный салон, үстүндө панорамный крыша. Кыскасы, состояние боюнча по факту көрүп атасыздар, ушатанный эмес. Задний шторкалар бар, климат, кнопка старт стоп, круиз бар экен. Камера 360. Камера 360 бар экен. Кыскасы, автохолд дейт, ручник жакшы экен. Так, жакшы экен состояниясы. Чалып көрө бересиздер, чалып көрө бересиздер. 01 222 икт дейт. Так, кийинки унаабыз. Так, Toyota Corolla Verso 2002, 1.6 механика, 400 миң сом, 0550 0088 36. Жашыл түстө экен, а. Ассаламу алейкум. Сизки аке машина? Баа берип атабы уже? Көрүп атат, а? Жакшы. Могу машиналар дагы сонун машина болот. Көрүп атат. Жолтоо болбойлу. Так, кийинки унаабыз Nissan Almera Tina. Чыгарылган жылы 2001, 1.8 объем, 420 миң сом коюлуптур, 0551 28 05 78. Цвети дагы сонун экен, машинанын. Almera Tino. Nissan Almera Tino. Сонун машина мына бул дагы. Ички салонун да бир катар көргөзүп коелу. Отуруңуз, отуруңуз, аке. Кандайсыз, жакшысызбы? Так, арткы сиденьялары. Арткы сиденьялары бөлүк бөлүк болот. Кандайсыз өзүңүз? Ден соолук жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Канчага берейин деп атасыз буюрса? 350 берүүгө. 350 миң сомго берип берем дейт. Бирок состояниясы өтө жакшы экен, э. Механика, Бардыгы иштейт. сиденьялар. Дөңгөлөгү жаңы койду. Аккумулятору дагы. Мондай состоянияда азыр редко эле калган. Так, дөңгөлөктөрү жаңы экен, 195 65 15. Канчага берем дедиңиз? 350. 350 миң сом, а? Бишкекте болот да? Атыңыз ким эле, аке? Сапар. Сапар аке, чалып көрүңүздөр, 350 миң сомго срочно берип берем дейт. 04 Жалал-Абадский. Канча болду айдаганыңызга өзүңүз? Бир жыл болду, а? Почти кол бала болуп калыптыр да. Жакшы, чалып көрө бересиздер. Так, Toyota Corolla, туугандар, 2008, 1.4 механика экен. 620 миң сом, 0551 28 05 78. Уха бар экен. 02 Ошский, серебро, ветровиктер бар. Серебро, күмүш түстө. Так, Мерс 124. Как раз машиналар ирети менен туруптур, эки экиден. Мындай айтканда. Passat экиден турат, Audi, Мерс эки экиден. Мына жерде Мерстер. Седан универсал. Чыгарылган жылы 95 экен, 2,2 плита мотор, автомат коробка, 370 миң сом, 0777 277 008. 111 мотор деп коет мына жерде. Самый надежный, неубиваемый среди мерсов деп коет. Баягы 111 мотор, сонун мотор. Мына дагы ошондой болуш керек. Ооба, бул дагы 2,2 плита. 380 миң сом, 0777 277 008. Эки унаа тең бир адамга караштуу экен. Кааласаңыздар, жашыл цветте универсал, кааласаңыздар, бул деле мындай күңүрт жашыл экен. Так, кеттик. Passat B5 Plus. Чыгарылган жылы 2002, 1.8 автомат коробка, турбо болуш керек бул жерде. 320 миң сом, 0705 84 57 84. Сиздикиби? Турбо, а? 1.8 турбо, бензин. Серебро. Канча болду, аке, айдаганыңызга? Аз элеби? Үстүндө люк бар экен. Учурда төрт дөңгөлөгү тең кышкы. Жайкылары жокпу, э? Жайкылары жок экен. Так. 30 миң төлө. Айына салону. 30 миң силерге салып турайын деп кой. Аке, машина кандай экен? Карап атасызбы? Машина карап атат акебиз. Канча болот эми? Баасы? 300 тоголок. Болду азыр. 300 000 тоголок. Эмне машина? Кана, кана? Болду, азыр өтөбүз. Так, Каризма, Mitsubishi Каризма, туугандар, 04 Жалал-Абадский, чыгарылган жылы 2003, автомат коробка, 1.8, идеал дейт, 400 миң сом. 0501 13 42 39. Мобу машиналар да сонун машина болот. Ички салонун да көргөзүп коеюн. Полный электропакет, блокировка окон бар экен. Так, автомат коробка, плюс типтроник экен, электрозеркало, корректировка фара. Так, кондиционери көрүнбөйт, кондиционер жок окшойт. Подлокотниктер бар экен. Туугандар, көбүнчө каналга баягы подписаться болбой эле көрүп атасыздар. Подписаться болуп коюңуздар. Сиздерден поддержка болсо, мен дагы ар базар чыгып, машиналердин бааларыны ирет ирети менен тартып жүктөп берейин. Сиздер алыс жактан көргөн биздин туугандар дагы көп, анан ошонго жараша же болбосо базарга түшкөндө ошонго жараша анан чөнтөгүңүздөргө акча түшүп, акча салып түшүп келип алсаңыздар болот. Канчалык лайк көп болсо, подписка көп болсо, мен дагы эми мындай айтканда мотивация да. Келиңиздер, бири бирибизге поддержка кылайлы, туугандар. Кеттик, бисмилла. Так, Альмера Тина, Nissan, договор деп коюптур. Баасы канча экен? Эки объем, бензин экен, чыгарылган жылы 2001, автомат коробка экен. 0706 26 70 70. Акчасы канча экен, байке? 460. 460 миң сом экен, туугандар. Автомат коробка. Негизи автоматтар любой эле машинеде кымбат жүрөт, себеби обслуживание кымбат. Комфортно жүрөсүздөр өзүңүздөр. Toyota Prius 2005, 1.5 объем, 7500 доллар. 0703 02 35 62. Toyota Prius. Мобу машина да арзан коюлуптур. Арзан коюлуптур. Байкап көрүңүздөр. 6,5дан 7ге чейин сүйлөшүп алсаңыздар болот да ушундай машиналерди. Азыр 6,5, 7, убагында 6,5, 7ге Фит да кала албайт элек. RX 300, Lexus. Бул машиналерди баягы шаарда гос жумушта иштегендер аябай көп айдап калды. Так, чыгарылган жылы 2002, үч объем, автомат коробка, 8200 доллар. 0703 02 35 62. Lexus, левый руль. Азыр ички салонун да көргөзүп коелу. Так, бул жерде полный электропакет, момундай деревянный вставкалары менен. Орундуктардын абалы жакшы. Канча болду, аке, айдаганыңызга? Канча жыл болуп калды? Жаңы эле келди. Жаңы эле. Так, электро 2 жума. Россиядан? Беларусь. А, Белоруссиядан келиптир, туугандар. Бирок момундай состояниялары жакшы экен, байкап көрөсүздөр. Своим ходом Белоруссиядан келиптир. Оформление болгон уже, кыргыз номери алынган. Тууган, кандай машинаңыз? Азыр тияка алып барат да. Тууган, кайсы жерде, точно айтың. Тияктабы? Анда барып калсам, тартам. А жаман көрмөй, жок. Утечка бир аз Бул бар экен. жакта сиздердин убактыңыздарды албайын, эртерээк көргөзө калайын. Так, Ford Mondeo универсал, 0705 500 193, 2001, 1.8, механика. Обычно ушундай да. Мына могу жерде дейт дагы, те базардын аркы башына алып барат. Ал учурда мен сиздерге эрте тартып көргөзө калам. Но машинанын состояниясы да жакшы экен, өтө сонун экен. Ветровиктер бар, үстүндө рейлинг бар антеннасы менен. Ушул нерселер деле өзү заводдон чыкканда, ушул нерселер дагы сонун вид берет машинеге. Бул деле бир өзүнчө дизайн да. Так, жакшы, улантабыз. Мондо Венто турат, туугандар. Ушуну дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Так, 96-жылы чыгарылган, 1.8 объем, 360 миң сом. 0557 49 47 67. 0.8 чуйский экен. Жакшы экен, состояниясы жакшы экен. Так, дагы эмне машиналерди көргөзбөдүм? Момундай Мерс, Венто, могу Лексустар турат. Ушуларды да тартабыз азыр. Мерс А класс, 430 миң сом. Так, 2002 экен, 1.6 бензин, 430 миң сом или 4900 доллар. 0706 55 00 40. Чакан машина. Так, Венто, бюджетный Вентолорду да көргөзүп коеюн. 225 миң сомго, 93-жылы чыгарылган, 1.8 монопрыск, механикада. Плюс 4 зимний шина дейт. 0709 00 00 19. Кыңырт көк түстө экен. Артында спойлер бар экен, фаркоп бар экен. Так. Мен буюрса офистемин. Жаңы эле ушу 5 сектор боюнча видео тартып келдим. Видеонун ортосунда же болбосо арасында кыскача кыстырма кылып өтөйүн. Авто из Корея боюнча, туугандар. Бул кеңсе ушул сиздер үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Келесиздер, онлайн аукцион, чай, кофе бар. Келип чай, кофеден ичип, бул жерде мисалы эртеңки аукциондогу машинелерди сиздерге онлайн түрүндө, Кореяда болуп аткан аукцион мынакей. Келесиздер, бул жерге отурасыздар. Бул жерде машина боюнча биз полностью көргөзүп беребиз. Мисалы, машиненин Карфаксы, могу Карфаксы, машина боюнча полный сүрөттөрүн көрө алабыз. Мынакей. Бүт машина боюнча көрө алабыз. Ушундай 20-21 жылкы машинелер 12 000, 13 000, 14 000 долларга чейин келет. Мынакей полностью пробегтери, кыскасы, машина боюнча толук маалымат, туугандар. Онлайн аукцион, эч жака лишний акча төлөбөйсүздөр. Түзмө түз Кореяда болуп аткан аукционго мына ушул биздин кеңседе отуруп, сиздер дагы катышып, Кореядан 1000, 2000, 3000 долларга чейин арзан алдырсаңыздар болот, туугандар. Бишкек шаары, Жумабек 9дабыз, Ош шаары, Анар Төлөйкөн кичи району, Абдыкадыров 9Б/2 дарегиндебиз. Бул жакта Ош жана Бишкектин телефон номерин коюп коебуз, WhatsAppка байланышка чыга бересиздер. Кеттик анда, бешинчи сектор боюнча видеону аягына чейин көрүңүздөр. Nissan Patrol жол тандабас. Чыгарылган жылы 2002, 2.9 турбо дизель, механика дейт. Так, тех состояние жакшы дейт. Обмен вариант болот экен, 11 500 доллар. 0999 31 03 63. Мындай алдында защиткалары менен, воздуховод бул жака чыгарылган. Сууга дагы айдай бересиздер, ветровиктер бар. Үстүндө багажы менен. Төрт эшиги тең, төрт айнеги тең электрокөтөргүчтө. Ассаламу алейкум. Канча болду, байке, айдаганыңызга? Механика, кыскасы, раздатка, Бүт иштейт. 2 ВД, 4 ВД, задний привод, любой режимге коюп алып, тоо ташта жүрө бересиздер. Канча болду дейсиз? 5 жыл. Ого. Бүт иштейт. Кенгурятник, бүт эме разрешениеси бар. 5 жылдан бери айдап жүрөсүз. Турбонун Машалла. багаж, бүт разрешение. Кыскасы, мынау эмелерге бүт разрешение бар дейт. 5 жылдан бери бир колдо. Бисмилла рахман рахим. Так, механика. Бисмилла. От алдырып көрсөк болот, э, байке? Так, бисмилла. Учурда жасай турган нелер бар? Только айдаш керек. Кондиционер иштейт. Иштейт. А. Заправка. Эми тоо ташка кондиционер эмне кереги бар, туугандар, туурабы? Бирок состояниясы жакшы экен, э. Сонун экен, могу 4-5 жылдан бери айдап жүрсөңүз. Только айдаш. Только айдаш керек. Буюрса, Бишкекте болот, э, байке? Алмашуу жолу жокпу? Сизге акча кошуп берсе, Болмаса, спринтерге машина. Спринтерге вариант болот экен, туугандар. Байкап көрүңүздөр. Бишкекте болот, 5 жылдан бери бир колдо. Полный, кыскасы, разрешениясы бар экен. Ошо турган турпаты 11 500 доллар. Төмөндөгү номерге чалып көрүңүздөр. Nissan Patrol. Так, улантабыз. Так. Мынандайрактан дагы машиналерди көргөзө калайын, а. Могу Мерс 124-түн состояниясын караңыздар, э. 92 жылы чыгарылган, поддержка деп коет бизде. 222 миң пробег, 2.3 объемда, механика. 320 миң сом, 0559 441 411. О, состояниясы жакшы экен, э. Ветровик коюп коюптур. Бисмилла. Мындай серый клетка салон. Механика, эки алдыңкы айнек көтөргүч, электропакет, электрокөтөргүчтө. Фаркоп бар экен артында. Так, жакшы. Volkswagen транспортер, ушуну да көргөзүп коеюн. Бул багажды караңыздар. Эмеси бар экен, печкасы. Webasto деп коебу? Багажный кенен. Я, Webasto? Автономка экен бул даже, туугандар. Автономка. Бисмилла. Эх. Артын дагы ачып коюңуз. Э. Бисмилла рахман рахим. Так, бул жерде артында эки ряд сиденья. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 кишини кенен ташысаңыздар болот. Үстүндө люк бар, колонкалар пассажирлар үчүн. О, бисмилла. Кеңири да? Терезелер да ачылат, эки терезе. Терезелери да ачылат. Э, муну каякта айдап жүрдүңүз? Муну ушул Бишкекте эле бир колдо. Өзү Россиядан келгенде орустан алган элем, ошо бир колдо. Так, алдына дагы кадимкидей спринтердегидей эки киши кенен батат. Спринтерде путуң мына жерге тийип калат го. Мынантип. Мунуку узун, ана чоң. Кенен да. Сонун экен. Бул мини спринтер экен да. Так. Машина боюнча информация, туугандар. Мынакей. Volkswagen эмне дейт? Каравелла. Caravella, пробег родной, 2 2002, механика дейт, 2.5 турбо дизель. Абалы жакшы дейт, 8500 доллар, телефон номерди көрдүңүздөр. Атыңыз ким, аба? Орозбек. Орозбек аба, чалып көрүңүздөр. Пробеги канча болуп калды буюрса? Пробеги 647 миң. Бирок эми бүт капитальный жасалгандан арак Жок, берет. мотор привозной басылган. А, привозной А, басылган. бул А. экинчи мотор басылган. А. Мен өзүм 4 жыл миндим да бир колдон. Охо. 4 жылдан бери. Кол бала болуп калыптыр да уже. Жакшы, состояние сы жакшы. Так, азыр алдынан дагы көргөзүп коеюн бир катар. Ичини көрдүңүздөр. Volkswagen Transporter. Сонун машина. Байкап көрүңүздөр, Бишкекте болот. Люк бар үстүндө, дуга бар, баары разрешение сы менен. Бишкекте болосу? А, Бишкекте мына. Алмашуу жолу Жок. только акчага. Только акчага, туугандар. Чалып көрүңүздөр. Базарыңыз берсин, о. Так, 470 LX 2003, без вложений дейт. 0706 417 170 номерге чалып көрүңүздөр. Баасын жазбаптыр. Полный электропакет, память сидений бар экен, серый салон, электропакет, электросиденье. 47 состояние сы жакшы экен. Байкап көрүңүздөр. Серый салон болгондо дагы баасын негедир жазбаптыр да. Баасы канча коюлган? 22,5. 22,5? 22 500 доллар экен. Алмашуу жолу жокпу? Только акчага. Сизге акча кошуп берсе да болбойбу, бир 10 миң, 15 миңдик, допустим, машина болсо. Бар эми мындай. Корейский может. Корейский машина. Хайлендер. Хайландер. Хайландер гибридке болсо, алмашуу жолун карайт экен. Артында фаркоп бар, запаскалар ордунда. Оплата бизден. Оплата силерден. Так, жакшы. Бишкекте болот. Чалып көрүңүздөр. Lexus 470. Так. Мынакей, Toyota RAV4. Чыгарылган жылы 2016, без вложения дейт. 0706 41 71 70. Бул да силердики экен, а? Болду. Бул машина боюнча дагы инибизге чалып көрүңүздөр. Базарын берсин. Так. 25 мүнөт болуп тур, туугандар. Буюрса, бизге берилген убакыт соңуна келип жетти окшойт. Ким видеонун аягына чейин көргөн болсо, алла ыраазы болсун. Бир сыйра лайктан басып, подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Буюрса, кийинки биздин видеолор мына ушул жерлерден башталмакчы. Россиядан келген унаалар көрүп атасыздар. Жигули, Нексия, Нива, ушул сыяктуу Россиядан келген унаалар, туугандар. Анан ирет ирети менен тартып кете беребиз. Буюрса, анан машинелерге болгон баалар боюнча өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди комментарийге калтырсаңыздар болот. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Кийинки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.